Урматтуу Facebook колдонуучулары, бул жер болсо Ош шаары, Ош району. Ош шаардык мэриясынын аракетин мен түшүнбөй жатам, анткени мына жерди, мына площадьты моундагы бордюрлар менен тосуп алып туруп, бунун ичине эч нерсе кылып пайдаланбай эле турушат. Же автостоянкага жарабайт, же адамдар жөө басканга жарабайт, же коомдук иш чаралар өткөнгө жарабайт. Башта бул жер жок болгондо Ош районунда автотыгындар такыр байкалчу эмес. Башкача айтканда, мына жерде «Чоң Мээрим» деген ресторан, «Капитал» ресторандары, тойго келген коноктордун баардыгы ушул жерге машиналарын коюшуп турушчу. Анан бул жерде болсо азыр автоунаалардын баардыгы, Шайыт-Төбөдөн 80% келген машиналардын баардыгы КБК жака бурулат. Бурулганда дагы мындай кылып коюп, мына көрүп атасыздар, пробка. Мен ошон үчүн мэриядан суранат элем, мына жерди кайра көрүп чыгышса. Мына көрдүңүздөр, уже курулуп атат. Эгер болбосо, ана площадканын ичин, ана бордюрдун ичин мага арендага бергиле, мен болсо ошол жерге картошка эгейин.